Болай ми? Айта албай жатам да. Эртең айтам деп өзің беле? Дагы эртең айтайынчы. Бир сааттан бери күтүп атамго оңой эле го болчу эми? Жан? Болган жок. Жан. Не дейсиң? Болду айтпайм. Толук айтсаң толук сөз го. Жаным. Дагы. Жаным. Катуу айт эми. Жаным. Шабамын. Байдың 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 қызын аламын. Байдың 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 қызы тимесе тағы тигдик шаб. Дей аласың ба? Дей албайсың ба? Ачығын айтқанда айылға мал қараңға кіші керек. Ошон үчүн үйлөнүш керек. Сонунсуң э? Мен өзүм элден башкача. Жан дүйнөм кири жок таптаза. Кыска сүйлөйсүң, көп күлбөйсүң, сырдуулук бар.